Дүйшөмбү күн, пайшемби күн, мына бүгүн көптөгөн смстер, демелер келип атат да. Кээ бирлер билип билбей эле ар нерсени жөнөтө берет. Ражап айында бир күн орозо кармаса, андай болот экен, ражап айында бир түн намаз окусам. Ражап айында келген хадистер баардыгы заиф хадистер. Бирок анын карама каршысында сахих хадистер турат, тахаджуд жөнүндө аяттар турат, Курани Каримде аят турат, пайгамбардын сүннөттөрү турат. Ражаптан ташкары дүйшөмбү күн, пайшемби күн орозо кармай турган пайгамбардын сахих хадистери турат. Ошончо эмелерди коюп коет да, ражапка келгенде ага смс жөнөтөт, буга жөнөтөт. Э, сен бир нерсени аныктасаң, элестетсең, бир күн орозо кармасаң дейт, болуп кетет экенсиң, тозоктон кутулуп кетет, бир неме кылсаң, апырта бербеш керек да билбей эле. Урматтуу мусулман бир тууган, андан кийин ражап айы кудайдын айы экен деп, башкалар ким айы анда? Алланын асман жерди жараткан кезде эле айдын саны 12 ай. Минха арбаата хурум, ооба, 4 ай, алардын арасында ыйык айлар. Саласатун сард ва вахидун фард дейт. Үчөөсү катарына келет, бирөөсү жалгыз келет. Саласатун сард: зул каада, зулхиджа, мухаррам айы. Ажга чыккандар, ажга баргандар, аждан кайткандар. Мухаррам ай деген уруш болбош керек. Ал кезде тоноочулук кылбаш керек, каракчылык кылбаш керек. Ажылар эсен аман барып, ажын аткарып, эсен аман кайтып келет. Үчөө катарына келет, бирөөсү жалгыз келет, ал ражап өзүнчө келет. Ыйык ай. Бирок ражап айынан кийин бир күн орозо кармап койсо, андай болот экен, бир күн ооз ачып койсо, мындай болот экен, түнкү намазды окуп койсо. Ражап айында келген көп эмелер такталбаган. Эң тилекке каршы, бизге жөнөтөт да. Мага айттым: сен аныкта, анан жөнөт. Билип билбей эле аркеңе эме кыла бербеш керек да. Ибадат туура, ар бир пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннөтү. Ар айдын 13ү, 14ү, 15и, бул эме пайгамбар сүннөтү, сахих хадистерде келген. Дүйшөмбү, пайшемби пайгамбар орозо кармаган, бул сахих хадистерде келген. Ошолорду аткарсак эле бизге жетишет да, туурабы? Жаңы дагы бир нерсени ойлоп табыштын эмне кереги бар? Тахажуд маселеси Курани Каримде келген, пайгамбардын сүннөтү. Сахабалар тахажудка турбаганы болгон эмес, баары тахажудну окуган. Анан тахажуд бүт эле ражап айында окуп коюп, кийин башка жокпу? Маселем ражап айы эмес эле, бул жерде кирип кеттим, кечиресиңер. Бирок ражап айында ибадат кылса болбойт деген маселени айткан жокмун, туурабы? Кармагыла 13ү, ар айдын 14ү, 15и, дүйшөмбү, пайшемби күнү орозо кармагыла, тахажуд күнүгө аракет кылып окугула. Бирок аны бир ражап айга чектеп койбогула. Ражап айында болгон окуялар бар, ооба. Мирач кечеси, пайгамбарыбыз саллаллаху, исра ва мирач кечеси, көтөрүлгөндүгү, намаздын фарз болгондугу. Бирок бул өзгөчө. Рамазанда да кээ бир кече смс келгендерин окусаң, рамазандан да, кадыр түндөн да жогору көтөрүп берген да. Рамазан айында сахих хадистер турат.